Арбаңыздар. Биздин кечээги убада боюнча өзүнүн баласы түшүп кеткендигин кантип билүү керек боюнча бир катар кеп кеңештер. Мен Нуркыз Кадырбек кызы, дал ушул тармакта алектенип келген айым катары. Видеону болсо аягына чейин көрүңүздөр, анткени эң акыркы симптом, белги балким сиздин көйгөйүңүздө бир көйгөйдү табышы мүмкүн. Эгерде сиз күнүмдүк жашоодо аябай эле күйүп жанган максаттарды койбой жашап келе жатсаңыз же ушул турган абалыңыз өзүңүзгө жакса жана кабыл алсаңыз, ар бир ишти мага жагат эмес, мен кылышым керек деп аргасыз аркалап жаткан болсоңуз, анан бирөөнүн ийгилиги сизди кубандырбай, суктандырбай, өтө эле капа кылган болсо жана ошондой эле башкалардын баардыгы бактылуу жашап, сиз эле кыйналып жаткандай белгилер билинсе, анан социалдык тармактан тааныган, тааныбаган таанымалдардын, жөнөкөйлөрдүн турмушун, жеке турмушун суктанып, байма бай карап турган болсоңуз, анда эле бул сиздин өзүңүздүн өнүмүнүн түшүп кеткендигинин белгиси, өзүңүздү баалоонун төмөндүгүнүн белгиси. Сиз өзүңүздү өнүктүрүүчү мезгил ушул мезгил.